Кыргызстан Мадумаров. Мына ушул азыр жок дегенде эмне болгон мыйзамга добуш берип атабыз, эмне болгон өзгөртүүлөр кирип атат? Демилгечи тарабынан ким айтып берет? Жок дегенде комитеттин корутундусун окутуп койбойсуңарбы, момундай мыйзамга ушундай өзгөртүүлөр кирип атат деп. Мына депутаттардын баары бири бирибизден сурап атабыз, кайсы мыйзамга добуш берип атабыз, эмнеге добуш берип атабыз деп сурап атат. Ай, койчу эми, кете берсин деп эле добуш кетип баратат. Бул оюнчукка айландырып алдык биз мыйзам кабыл алууну. Ал мыйзамдардын аркасында миңдеген, миллиондогон адамдардын тагдыры жатат, урматтуу кесиптештер. Жок дегенде бир эки ооз суроо берип койбойлубу, эмне жөнүндө кетип баратат? Комитеттин төрагасына суроо, сөз берип койбойлубу, бир 2 мүнөттүк бир баяндама берип койбойбу, момундай өзгөртүүлөр кирип атат деп. Кеттик деп эле кете беребизби? Бул мыйзамдын талкууланганы качан талкууланды, канча убакыт өттү, кимдин эсинде эмне калды? Адахан Кимсанбаевич, эми сиз тажрыйбалуу депутатсыз, мыйзам долбоорун кабыл алуу принцибин билесиз. Комитетте буга чейин каралган, талкуу болгон, ага чейин коомдук талкууда турган, биринчи окууда кабыл алынып атат. Комитеттин чечими буга чейин сунушталып аткан, анан добуш берүүгө чейин айтылган. Биринчи микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар! Медералиев. Эми өткөндө социалдык түйүндөрдү карап атсам, бир колдонуучу жазыптыр активдүү: «Негизи циркке барсаң, акча төлөп киресиң», — депчи. «Жогорку Кеңештин айрым депутаттарына да акча бериш керек ушу элди шоу кылып атканына», — депчи. Эми мен юрист болгондугума байланыштуу жакшы түшүнөм да. Адахан Кимсанбаевич, өзүңүз билип туруп зачем шоу кылып атасыз? Эми регламентте ушундай норма: буга чейин комитетте каралат, талкууланат, жерге келет, залга өтөт. Туура эмес болуп калган ушул регламентте. Чынында билбей каласың, кайсы мыйзамга добуш берип атасың. А бирок Адахан Кимсанбаевич ушуну билип туруп, элге жагынайын деп туруп, бул жерде баардык акылсыздар отурат, ушу жалгыз сабаттуу болгону ушу өкүндүрбөй койбойт да. Эми билесиз, сиз буну беш колуңуздай билесиз. Эй, айланып кетейин, уят да эми. Уруксат, Талант Тургунович. Мирбек Өмүрбекович. Жаңы регламент ушул норманы киргиздик: мыйзамдар талкуу болгондон кийин, мээ свежий болуп турганда, ошондо добуш берели деп. Жаңы регламентте кирди ушул. А эски регламентте бул норма менен сиз качантан бери добуш берип атасыз. Билип алып туруп, зачем вы артиста тут включаете да? Ушул убакка чейин чыдадым, юридикалык жактан унчукпадым. Эми тут уже популизмде чеги болуш керек да. Уруксат, Талант Тургунович. Урматтуу депутаттар, мен айтып коеюнчу, бул мыйзамдарды өткөндө төртүнчү күнү караганбыз. Адахан Мадумаров ошол күнү жок болчу жумушта, эртең менен отуруп кетип калган ошол бойдончу. Анан бияка чыгып эле ар кайсын айта берсе эле, ушунун сөзү туура боло береби? Бияка туруп алып эле. Анан кийин муну эгер добуш берип атканда, бул жерде биринчи класстын окуучулары отурган жок да. Баары билет да кайсы мыйзамга добуш берип атканын. Көрүп атасызбы? Көрүп атсаңыз, жакшылап көрүп алыңыз. Токтотпойсузбу ушунуңузду? Силер кимсиз сизге ошол мыйзамды айтып бергидей? Билип алыңыз өзүңүз ошол жерден компьютерден карап туруп. Кичине токтотпойсузбу кичине? Орун алыңыздар, токтотобуз. Токтотуңуздар. Урматтуу кесиптештер, келгиле, ачууга берилбейли. Суроо берилгенден кийин төрага түшүнүктүү түшүндүрмө берди, жетишет, ошо менен кетишибиз керек да. Анан ачууланып, бири бирибизге өчүбүздү чыгарбайлычы. 2 күн калды, чыдайлы. Бул биринчиден. Экинчиден, бир маселе бүтмөйүнчө экинчиге өтпөшүбүз керек болчу да. Демилгечи кайра чакырганда маселе жок, бул жерде эч ким шашылыш жок да. Келгиле, ачуулукка берилбейли. 2 айда болсо деле кичине маселе бышып, анча мынча балким кошумчалар кошулуп кетиши мүмкүн да. Мен силерге чакырат элем, бир аз бири бирибизди аяйлы. Персональное дело Мадумарова же башка бирөөнүкүн кылбашыбыз керек. Ар бир депутатыбыз пикирибизди айтабыз. Туура эмес болушу мүмкүн, ката кетиши мүмкүн, бир аз чыдайлычы. Персоналдык эч кимге айтылган жок го. Кайрылганым ушул эле. Рахмат. Исхак Абсаматович, жалпы бири бирибизди дагы сыйлаганды үйрөнөлү. Биз туура ар бир депутаттын укугун сыйлап атабыз, микрофонун берип атабыз. Бирок элементарно жөнөкөй вопрос менен чыгып туруп, буга чейин талкууланып каралган маселе боюнча чыгып, эмнеге азыр айтылбайт деген эми туура эмес да. Регламент турат астында. Гүл Ахматкуловну түшүндүрүп берип коюңузчу Адахан Кимсанбаевичке. Эгер түшүнбөсө. Эгер түшүнбөй турган болсо, түшүндүрүп берип коюңуз. Регламент боюнча кандай жолдору бар? Эми элементарный нерсени сиз түшүнүшүңүз керек, Адахан Кимсанбаевич. Эми токтотуңуз да мындай нерсени. Алтынчы микрофон. Урматтуу төрага, туура эле алып баратасыз. Мен чындыгында вот өткөн жумада болгом отурумда, бул редакциялык, бүт баары мыйзам долбоорлор редакциялык негизинде мыйзамдар калганы. Эми давайте мындай кылайлычы, урматтуу төрага, окуган жокмун, билбейм деп ушундай болосуң да. Себеби анда штрафты салыш керекпиз. Ким жумушка келбесе, штраф коелучу ошону, анда окуйт, билет. Эми чындыгында тоже, а то это же не серьезно: кто то ходит на работу, кто то не ходит. Өткөндө четверг күндө 15 эле депутат отурган биякта.